Кыргызстан жаштарына жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жараткан, келечекти калыптандырган фабрика бар. Бул «Жасмир» брендинин фабрикасы. Алгачкылардан болуп эки багыттуу билим берүү системасын киргизген, студенттер менен адистерди бир учурда билим жана тажрыйба менен камсыз кылган уникалдуу жай. Бул жерде ар бир жаш жөн гана кесип үйрөнбөстөн, чоң эмгек сапарына жол ачат. «Жасмир» — эл аралык аренага умтулган тигүү фабрикасы. Коңшу чет өлкөлөргө чыгып, жаңы билим алып, тажрыйба алмашып келгенбиз. Иш сапары учурунда биздин товар дүйнөлүк сапат талаптарга жооп берерине ынандык. Мындай тажрыйба алмашуулар алдыда дагы уланат, албетте. Бул Кыргызстандын текстиль тармагындагы сыймык. Фабрика бүгүнкү күндө 200дөн ашуун кызматкерди жумуш менен камсыз кылууда. Ар биринин эмгеги мыйзам чегинде бааланат, жеңилдиктер каралат. Биз үчүн адамдын эмгеги баалуу гана эмес, анын турмушу да маанилүү. Ошондуктан фабриканын ичинде баардык шарт талаптар түзүлгөн: жатакана, ыңгайлуу ашкана, жылуу мамиле. Биздин өзгөчө сыймыгыбыз — жаштарга шарт түзүү, алардын татыктуу эмгегин жогорку маяна менен баалап, мотивация берүү. Жаш студенттер үчүн болсо «Жасмир» чыныгы мүмкүнчүлүктөрдүн эшиги. Бул жерде алар тигүү жана бычуу менен гана чектелбестен, СММ тармагын, айти технологияларын, текстиль бизнесин нөлдөн тартып бренд деңгээлине чыгарууну үйрөнүшөт. Алар экспортту, чет өлкөдөн кардар табууну, дүйнөлүк рынок менен иштешүүнү өздөштүрүшөт. «Жасмир» — жумуш орду гана эмес, билим ордосу, тажрыйба борбору, келечекке көпүрө. Эл аралык инновациялык технологиялар университети жана Инновациялык технологиялар жана экономика колледжи, ошондой эле Бишкек компьютердик системалар жана технологиялар колледжи менен биздин тигүү фабрикасы тыгыз кызматташып келет. Бул кызматташтык аркылуу студенттер теориялык билимди гана эмес, чыныгы өндүрүш процессинде практикалык тажрыйба да топтошууда. Биз биргеликте заман талабына жооп берген, дүйнөлүк рынокто атаандаша ала турган адистерди тарбиялоого салым кошуудабыз. Биз билебиз: жаштардын канат кагып учуусуна туура багыт көрсөтүлө турган болсо, туура тандоо жасалса, алар Кыргызстандын бакубат келечегин калыптандырышат. Биз ошол шартты түзүүгө салым кошууга даярбыз. «Жасмирди» тандаган адам адашпайт, анткени бул жерде ар бир талап мыйзамдуу, ар бир шарт сакталган, ар бир кыялга жол ачылган.